Саламатсыңарбы, балдар? Материктердин жана океандардын географиясы 7-класстар үчүн. Бүгүнкү өтүлө турган темабыз Евразия материгинин рельефи, кен байлыктары, климаты жана ички суулары. Сабактын максаты: Евразия материгинин жеринин бетинин түзүлүшү, типтери, формаларынын ар түрдүүлүгү, материкте орун алган кен байлыктардын запастарынын жайгашуусу, климаттык алкактары, алардын айырмачылыктары жана ички сууларынын куралуу режими тууралуу билим аласыңар. Евразия материгинин физикалык картасына көрүнүп тургандай, материк чет жакалары аралдар, жарым аралдар, булуңдар, кысыктар менен тилмеленген. Евразия жер шарындагы эң чоң материк болуп саналат. Анын орточо бийиктиги деңиз деңгээлинен 830 метр. Евразиянын жалпы аянты 54 миллион километр квадратты түзөт. Евразия материги жеринин бети боюнча 2 дүйнө бөлүгүнө бөлүнөт: Европа жана Азия. Европа жана Азиянын чектелиши. Азиядан Европаны Урал тоолорунун чыгыш жагы, Эмба дарыясы, Каспий деңизинин түндүк жээги жана Кума-Манчи чуңкуру, андан батыш тарапты карай Азов, Кара деңиз, жер ортолук деңиздери. Ошондой эле аларды бириктирип туруучу Дарданел жана Гибралтар кысыктары бөлүп турат. Евразиянын рельефинин түзүүчү негизги формалары: андагы ири түздүктөр менен ойдуңдар, негизги тоо системалары. Ири түздүктөр менен ойдуңдарга материкте Чыгыш Европа, Батыш Сибир, Туран, Кашкар, Улуу Кытай, Индоганг, Жунгар, Месопотамия жана башкалар кирет. Негизги тоо системаларында Гималай, Альпы, Кавказ, Карпат, Пиреней, Апеннин, Гиндукуш, Каракорум, Памир, Тяншан, Кунлун, Алтай, Саян, түштүк чыгыш Сибир жана башка тоолор кирет. Тоолор өз ичинен тайпак тоолорго жана бексөө тоолорго бөлүнөт. Тайпак тоолорунан алдыңкы Азия, Саван, Тува, Тибет кирет. Бөксө тоолоруна Декан жана Орто Сибир бөксө тоосу кирет. Материктин жеринин түзүлүшүндө байыркы муз каптоолорду байкоого болот. Материктин түндүк бөлүгүнө жана материктин бийик тоолуу райондоруна мүнөздүү байыркы муз каптоолор бар. Эң жапыз жери Өлүк көлү -410 метр. Эң бийик чокусу Джомолунгма, Эверест чокусу 8848 метрди түзөт. Физикалык картасынан эң бийик чокусу орун алган бул Гималай тоо системасында орун алган. Ал эми Өлүк көлү Аравия жарым аралында түндүк бөлүгүнөн орун алган. Материктин эң ири түздүктөрүнүн Чыгыш Европа түздүгү картадан карайбыз, балдар. Батыш Сибир түздүгү, ошондой эле тайпак тоолорунан Тибет тайпак тоосунун алган орду. Евразия материгинин тектоникалык картасында Евразия материги литосфералык плитада жайгашкан. Евразиянын территориясы көрүнүп тургандай ар түрдүү. Анын себеби материктин өнүгүү тарыхы менен байланыштуу. Материкте байыркы Чыгыш Европа, Сибир, Корей жана түштүк Кытай платформалары жайгашкан. Азыркы мезгилдеги Орус түздүгү, Батыш Сибир түздүгү, Орто Сибир бөксө тоосу. Индостан жана Аравия жарым аралдары дагы платформа болуп саналат. Алар байыркы Гондвананын келкилери, кийин Евразия менен бириккен. Евразия материгинин сейсмикалык алкактары. Жер ортолук деңизинин сейсмикалык алкактары материктин түштүк чети менен өтөт. Ал эми материктин чыгыш бөлүгүнөн Тынч океанын сейсмикалык алкактарын байкоого болот. Тынч океанындагы
Везувий, Апеннин жарым аралында жайгашкан. Этна, Сицилия аралында жайгашкан. Ал эми чыгыш бөлүгүндөгү Куличи сопкасы Камчатка жарым аралында. Фудзяма Япон аралдарында. Каракату бул чоң зонд аралдарында жайгашкан. Евразияда байыркы тоо катталыш учурунда пайда болгон тоолор: Скандинавия, Урал, Алтай, Тянь-Шань тоолору. Ал эми материктеги жаш тоолорго Альпы, Гималай, Геосинклинальдык алкагындагы тоолор кирет. Аларга Альпы, Карпат, Кавказ, Памир, Гималай тоолору. Евразиянын тоо системаларынын ар түрдүүлүгүнүн себеби рельефтин ички жана тышкы күчтөрүнүн таасири астында келип чыгат. Анда эмесе, балдар, Евразия материгинин кен байлыктары менен таанышабыз. Евразиянын кен байлыктары өтө эле ар түрдүү жана алардын запастары көп. Материкте таш көмүрдүн, нефтинин, жаратылыш газынын, темир рудасынын, марганецтин жана түстүү металдардын запастары боюнча дүйнөдө биринчи орунда турат. Кен байлыктарынын таралышы материктин геологиялык түзүлүшү өнүгүү тарыхы менен тыгыз байланышта. Сейрек кездешүүчү гендери чыгыш бөлүгүндө кездешет. Аларга калий, вольфрам. Ошондой эле Аравия жарым аралында, Батыш Сибирь түздүгүндө, Түндүк деңиздин түбүндө нефти жана жаратылыш газынын запастары табылган. Таш көмүрдүн гендери байыркы тоолордун этегинде чөкмө тектерден таралган. Британ аралдарында, Донбасста, Казакстанда, Улуу Кытай түздүктөрүндө жайгашкан. Ошондой эле баалуу таштардын запастары материктин түштүк бөлүктөрүндө табылган. Чөкмө өтөктөрдүн катмарларында кайнатма, калий жана башка туздар жатат. Анда эмесе, балдар, Евразия материгинин климаттык алкагына көңүл буралы. Евразиянын климаты ар түрдүү. Климатты түзүүчү негизги факторлору жана климаттык алкактар менен таанышабыз. Евразиянын климатынын өзгөчөлүктөрү материктеги кеңдиктери. Түндүктөн түштүккө карай кеңдик багыты боюнча материктин ар тарабында күндүн таралышында чоң айырмачылыктар бар. Материкте бардык климаттар жайгашкан. Батыштан чыгышты карай материктин ички бөлүгү океандардан алыс жайгашкандыктан континенттик климатты түзөт. Материктин климаты климаттык алкактарга бөлүнөт. Климаттык алкактарга атмосфералык циркуляциянын тийгизген таасири. Абанын жер бетиндеги жарыш кыймылы ал абанын басымынын бирдей эместигине пайда кылат. Ошондуктан тынымсыз согуп турган мезгилдүү жана туруктуу шамалдар келип чыгат. Климаттык алкакка океандын агымдарынын тийгизген таасири. Атлантикадан келген аба массаларынын таасири чоң. Ал жайкысын батыштан жамгыр менен салкындыкты алып келсе, кышкысын сары кар менен жылуулукту алып келет. Анткени климаттын түзүлүшүндө Европага жакын өткөн түндүк Атлантика жылуу агымы чоң таасирин тийгизет. Тынч океанынын аба массалары муздак курил агымдарын түзөт. Алар Азиянын жээк аймагындагы райондорду сууктатат. Климатка рельефтин тийгизген таасири. Тынч жана Индия океандарынан келген аба массаларын материктин түштүк чыгышындагы бийик тоолор тосуп турат. Евразиянын батыш жана түндүк бөлүгү түздүктүү келип, бул жерден Атлантика жана түндүк муз океандарынын таасирин байкоого болот. Океандардын климатка тийгизген таасири. Океандардагы аба массалары материкке жаан чачынды алып келет. Атлантика океанынан келген аба массаларынын таасири да чоң. Батыштан чыгышты карай улам алыстаган сайын абадагы ным акырындап азайып, жайкы жана кышкы абанын ортосундагы айырмачылыктарга өсөт.
Түндүк Муз океанынан келген аба массалары материкке чоң таасирин тийгизип, материктин түндүгү менен ортоңку түздүктөрүндө өтө катуу сууктар болот. Материктин океандардан алыс жайгашкан аймактары континенттик климатты аймакты түзөт. Материктин жылдык жаан-чачыны. Материкте жаан-чачындын саны бирдей тараган эмес. Көпчүлүк бөлүгүндө жаан-чачындын жылдык саны 500 мм түзөт. Борбордук Азиянын кээ бир райондорунда жана Аравия жарым аралында жылдык жаан-чачындын саны 50 мм. Ал эми дүйнөдөгү эң нымдуу жер дагы Евразия материгинде катталган. Ал Гималайдын түштүк чыгыш капталдарынын этегиндеги Чирапуджи деген жер жылына 12 000 мм'ден ашык жаан чачын жайт. Евразия материгинде июлдун орточо температурасы кеңдик боюнча өзгөрөт. Ошондой эле Түндүк Америкага салыштырмалуу жогору. Материктин ысык аймактары чөлдөрдө жана түштүк райондордо байкалат. Эң жогорку температура Аравия жарым аралында Индоган койдуңда катталган. Эң жогорку температура Аравия жарым аралында плюс 52 градус Цельсийни түзөт. Материкте январь айынын орточо температурасы 0 градустан төмөн. Эң суук аймактар түндүк чыгыш бөлүктөрүндө байкалат. Эң суук аймак Аймяко минус 72,2 градус Цельсийни түзөт. Евразиянын климаттык алкактары. Арктикалык алкак, субарктикалык алкак, мелюн алкак, субтропиктик алкак, тропиктик алкак, субэкватордук алкак, экватордук алкак. Евразия материгинин климатынын ар түрдүүлүгү материктин аянтынын чоңдугуна дагы байланыштуу. Евразия материгинин ички суулары. Евразия материги ички сууларга өтө бай келет. Материкте жер шарындагы ири дарыялар, көлдөр жайгашкан. Евразиянын территориясынын чоңдугуна, андагы климаттын жана рельефтин ар түрдүүлүгүнө жараша куралышы менен режими айырмаланган көптөгөн дарыялар, көлдөр пайда болгон. Алар ээлеген аянтынын чоңдугу жана тереңдиги менен айырмаланып, материктин курчап турган океандарга куюшат. Ички суулар дарыялардан, көлдөрдөн, саздардан, мөңгүлөрдөн жана жер астындагы суулардан куралат. Евразия материгинин ички суулары 4 океандын алаптарына жана ички агымдардын бассейндерине куят. Айрыкча дарыялардын басымдуулугу материктин батышында, чыгышында, түштүк чыгышында орун алган. Атлантика океанына куйган дарыялар: Дунай, Днепр, Дон, Сена, Луара, Висла. Ошондой эле Атлантика океанына куйган эң узун дарыя бул Дунай дарыясы жана Нева дарыясы. Нева дарыясы Ладога көлүнөн агып чыккан жалгыз дарыя. Анын узундугу 74 километр. Анын 64 километри Санкт-Петербургдун территориясынан агып өткөн суусу мол дарыя. Эң ири суусу мол дарыялар материктин Азия бөлүгүндө орун алган. Алар Тынч океандын, Түндүк Муз океандын бассейндерине куят. Амур дарыя, Хуанхэ, Янцзы, Меконг, Об, Енисей, Лена, Калыма дарыялары. Материктеги суунун режими климаттык алкактарга байланыштуу болот. Мисалы, экватордук алкактагы дарыялар жамгыр суусунан түзүлөт жана жыл бою суусу мол болот. Инд океанына куйган дарыялар Инд, Ганг дарыялары. Алар бийик тоолу Гималай менен Тибеттен башталган дарыялар. Жайында кардын ээрип агып чыккан сууларынан куралат. Ганг дарыясы суусунун молдугу боюнча дүйнөдө 3-чү орунда турат. Суусу агып чыкпаган ички аймактар. Борбордук Азиянын көпчүлүгү чөл жана жарым чөл болгондуктан аймакта дарыялар аз. Дарыялардын ийрилери гана андагы тоолордун мөңгү жана кар сууларынан куралат.
Ошондуктан алардын кирип ташкындаган мезгили жазында жана жайында башталат. Аларга Сырдарья, Амударья кирет. Материктин ички аймактарындагы дарыялардын көпчүлүгү Арал жана Каспий деңиздерине куят. Булардын эң ириси Волга дарыясы. Евразиянын көлдөрү пайда болушу аянты жана суу режимдерине байланыштуу аймактарда бирдей таралган эмес. Материктин түндүк батышында көлдөрү көп. Алардын эң ирилери Ладога көлү, Онега көлү. Ошондой эле дүйнө жүзүндөгү эң терең көл Байкал көлү. Анын тереңдиги 1620 метрди түзөт. Суусу агып чыкпаган тектоникалык жол менен пайда болгон көлдөр. Алардын эң ирилери Балхаш жана Тянь-Шань тоо системасынан да орун алган Ысык көл. Кыргызстандын керемети. Эми балдар, өтүлгөн тема боюнча төмөнкүдөй тапшырмалар. Туура жоопторун карталдан карап туруп, дал келтирип орунларына коесуңар. Экинчи тапшырма. Биринчи суроо. Евразия материги кайсы кен байлыктардын запасы боюнча башка материктерден алдыңкы орунда турат? Экинчи суроо. Мейлюн алкакта климаттын канча түрү айырмаланат? Үчүнчү суроо. Ганг жана Инд дарыясы кайсы океандын алабына кирет? Төртүнчү суроо. Ысык көл кайсы тоо системасында жайгашкан? Бешинчи суроо. Материкте эң муңдуу жер кайсы? Мисалы үчүн, бешинчи суроону ачып көрөлү. Ал Чирапуджи жери. Үчүнчү тапшырма силерге практикалык иш балдар. Материктеги бийик тоолорду, түздүктөрдү, ойдуңдарды, көлдөрдү, дарыяларды контур картага түшүрөсүңөр. Үйдөн силер балдар дептериңерге суроолорду, жоопторун жазасыңар. Ал эми контур картага бардык материктеги болгон бийик тоолорду, түздүктөрдү, ойдуңдарды, көлдөрдү, дарыяларды түшүрөсүңөр. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Кайрадан жолугушкучакты саламатта калгыла.